Достук 55+ деп аталган волейбол оюну боюнча Энелер лигасы бул ирет өз мелдешин улуу жеңиштин 80 жылдыгынын урматына жана Кыргызстан аялдар кыймылынын 100 жылдыгына арналганын уюштуруучулар белгилешти. Республикалык мааниде өтүп жаткан мелдешке Ош, Баткен жана Жалал Абад облустарынан тандалган 20 команда келип, Барпы айыл аймагындагы Айтылуу Таймурас спорт комплексинде топ сүрүштү. Энелер лигасында бизде 5-6 эле команда болгон буга чейин. Азыр болсо мына бүгүнкү күндө бизге 20 команда келип катышып атат. Ар бир командадан 8ден болгондо деле 160 эне бүгүнкү күндө келип ойноп өздөрүнүн спорт болгон чеберчилигин көрсөтүп жатышат. Биз дагы 2 жылдан бери Сузак районунан атайын команда алып чыгып катышып келип атабыз. Мелдеш алдынан Кыргыз Республикасынын президентинин облустагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн аппаратынан, Жалал Абад облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгынын, ошондой эле Барпы айыл аймагынын жетекчилигинен куттуктоолор билдирилип, атайын белектер берилди. Спорт бул денсаулык, спорт бул сергек жашоо, бул спорт достук, ынтымак. Бир спорт менен ошо денсаулыкту чыңдап, ынтымагыбызды бекемдеп, дос болушубуз керек. Мына сиздер айымдар катары, энелер катары мына бардык республикага сиз ушундай оюндар менен үлгү болосуздар деп ойлойм. Энелер лигасынын уюштуруудагы башкы максат аялдарды спортко тартуу жана кайсы бир деңгээлде алардын ден соолугуна кам көрүү. Анткени улам жаш арылаган сайын түркүн дартка кабылып, ден соолук үчүн алпырышып калган айымдар арбын. Демек, спорт ден соолук экендигин иш жүзүндө айтышат уюштуруучулар. Кыргызстандын түштүк региону боюнча Достук энелер лигасына 3 жылдан бери өткөрүп келе жатабыз. 3 жыл болду өткөргөнүбүзгө. Биринчи биз баштаганда 50+ командалардан 3 эле командабыз бар эле. Азыр 36 команда болду. Мен ойлойм, бул биздин бирден бир максаттарыбыздын бири болуп, ошол жалпы Кыргызстандагы аялдардын ден соолугун спорт аркылуу чыңоо, өмүрлөрүн спорт аркылуу узартуу, үйдө отуруп ишсиз калып, настроениялары неме болуп отурган айымдарды ушул жакка чакырып позитив тартуулоо деген бир чоң максат менен ушул лиганы уюштуруп келемин. Лиганын кулачы Бишкекке чейин жайылды, 55+ деп Бишкекке чейин барып өткөрүп келдик. Ден соолукту башкы орунга коюу менен достукту, ынтымакты даңазалаган бул оюн улам упай топтоо ыкмасы менен улантыла берет. Бул жолу Сузак районунда өтсө, кийинкиси Баткен облусунда өтүп, жылдын жыйынтыгы менен жеңүүчү командалар аныкталат. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Сузак району.